Қазақстанда полиция реформасы адегенде кейімден башталды. Ел емне дейді? Индиядағы жүріш 10 мин деген малчы дейхандар берілген насияны кечкіле, айыл чарба жерін кеңейткіле деп талап қойып жатышады. Ауа тазалағычы бетон Варшавада экологиялық тротуар сынақтан өткерілуді. Саламатсызбы, бүгін азаттықта ушул жана башка эл аралык жаңылыктар бар. Биз менен чогуу болуңуз. Кызматыңызда мен Али Токтокунов баштадыгында. Адегенде эл аралык коомчулуктун көңүлүнөн түшпөй жаткан журналист Жамал Хашогжинин өлүмүнө байланыштуу маселе. Түркия иштийликтөөдө Сауд Аравиясы жетиштүү кызматташпай жатат деп эсептейт. Министр Мевлют Чавушоглу Эр-Рияд менен байланыш эгер туңгуюкка такалса, улуттар уюмуна кайрылып, расмий тергөө жүргүзөөнү өтүнөрүн Вашингтондо туруп билдирген эле. Чоо жайын Айнура Жекше кызынан билсек. Шешемиде Вашингтондо АКШ мамлекеттик катчысы Майк Помпео менен кездешүүдөн кийин Чавушоглу Анкара журналисти өлтүрүүгө ким буйрук бергенин табыш керек деген позицияда кала берүүдө деп билдирди. Кашыкчы жинаяты эле келип бүгүн Трамптын бир ачыкламасы. АКШ президенти Дональд Трамп Жамал Хашогжинин киши колду болушу боюнча билдирүү жасады. Биз америкалык расмий адамдар менен түрк тергөөчүлөрүнүн колундагы акыркы маалыматтар менен бөлүшкөнбүз. Иликтөөнү улантуу зарыл. Түркия кылмыштын бардык жагдайларын ачыкка чыгаруу керек деп эсептейт. Жоопту адамдарды, анын ичинде буйрук бергендерди билүүгө тийишпиз. Эмри берендер дайыл, таалиматтары берендер дайыл ачыкка чыкмасы керекёр. Министр ошондой эле Түркия, Сауд Аравия бийлигинин бул маселеде кызматташуусуна толук канааттанбайт. Эгер Эр-Рияд менен байланыш туңгуюк ката калса, улуттар уюмунан расмий иликтөө жүргүзүүнү өтүнөт деди. Эгер бурада бир тыканыктык болурса, толук маалымат алуу биздин укугубуз. Биз туңгуюкка кептелсе же иликтөө токтоп калса же биз кызматташуу мүмкүн болбой калса, анда балким эл аралык иликтөө жүргүзүүнү сурайбыз. Журналист Хашогжи 2 октябрда Саудиянын Стамбулдагы башкы консулдугунда өлтүрүлгөн. Акыркы күндөрү буга Сауд Аравиянын ханзадасы Мухаммед бин Салман буйрук бергени тууралуу кабарлар тарап жатат. АКШ мураскер ханзада Мухаммед бин Салмандын жогорку даражалуу жардамчылары баш болгон 17 саудиялык жаранга жакында санкция салган. 59 жаштагы Хашогжи былтыртан бери АКШ'да жашап, Саудия падышалыгын өзгөчө ханзада Мухаммед бин Салманды кескин сындап келген. Бул маселеден тышкары Чавушоглу АКШ'да Гүлен менен байланышы бар 84 кишинин тизмесин бергенин, алардын Түркияга өткөрүп берилишин күтүп жатканын билдирди. Анкара тизмедегилерди 2016 жылдагы төңкөрүш аракети үчүн айыптап келет жана ошол кутумдун артында Гүлен турат деп айтууда. Жинаятчы болсо дооматтарды четке кагууда. НАТО боюнча шериктер ошондой эле АКШ'нын Сирия саясаты боюнча да талашып тартышып келишет. Айнура Жекши кызы, Прага. Улантабыз. Орус армиясынын ардагерлер тобу Гага сотуна кайрылды. Алар орусиялыктардын Сирия, Украина жана Африкадагы согуштарга жөнөтүлүшүн териштирүүнү өтүнүп жатышат. Орус мыйзамы жалданма аскер топторун түзүүгө тыюу салат. Муну Кремль дагы такай кайталап келет. Бирок жүздөгөн жалданмалар ар кайсы согуштарда өлгөнүн алардын жакындары айтып жатышат. Ардагерлердин арманы тууралуу Гүлай Машакеева. Жеке менчик аскердик компанияларынын маселеси боюнча эл аралык сотко кайрылуу чечими орус армиясынын ардагерлеринин 18 ноябрда Москвада өткөн жыйынында кабыл алынды. Гагадагы эл аралык кылмыш сотунун прокурору Фату Бен сотко жөнөтүлгөн арызды Орусиянын 52 аймагынан чогулган 18 коомдук уюмдун 352 делегаты колдоду. Орусиялык аскер ардагерлери акыркы жылдары Катардагы жарандарды, отставкага чыккан офицерлерди чет жактардагы согуштарга жалдоо көбөйгөнүн, бийликтегилер аралашып уюштурган бул иште миңдеген адам алданып калып жатканын белгилешет. Алар миңдеген адамдан арыз, даттануу каттары түшкөнүн, орус бийлиги менчик компанияларынын жоокерлерин расмий түрдө тааныбаганы менен Москванын кызыкчылыгын коргоп, чет жактарда жүздөгөн аскер курман болуп жатканын билдиришти. Ардагерлердин арызында жалданма аскерлердин эч кандай расмий статусу жоктугу, орус бийлиги аларды социалдык, экономикалык коргоого алуудан баш тартканы, ошол эле учурда аларды укуктук жактан куугунтукка алуу коркунучу бардыгы белгиленет. Ардагерлер эл аралык укуктун нормаларын сактабаган менчик аскер компанияларды жазалоону жана Орусияда аскерлердин укугу корголушу үчүн мындай компанияларды мыйзамдаштырууну өтүнүп жатышат. Сегодня граждане Российской Федерации оказались
востребованы в незаконных вооруженных формах. Бүгүн мыйзамсыз куралдуу түзүмдөр Орусиянын жарандарын көбүрөөк жалдай баштады. Булар чындыгында жеке адамдарга таандык орусиялык менчик аскердик компаниялар. Алардын катарына кошулгандар профессионалдык макулдашууларга, өкмөттүк же өкмөткө байланыш бар агенттиктер менен келишимдерге кол коюшпайт. Чет жактарда курман болгондор тууралуу маалыматтарды ачыкка чыгарбоо тууралуу президенттин буйругу бар. Бизге келип түшкөн маалыматтарга ылайык, жеке менчик аскердик компанияларда кызмат өтөгөндөрдүн арасынан каза тапкандардын саны миңден ашты. По факту, который мы знаем, это уже более 1000 человек. Айрым ардагерлер Орусия согуштук аракеттер жүрүп жаткан аймактарда жалданма аскерлерди коргобой койгон учурлар бар экени айтылып, быйыл февраль айында Сириянын Дейр-Зор аймагындагы бир операция маалында эле ондогон орусиялык каза тапканын жүйө келтиришет. Бирок Кремль бул операцияда 5 гана орусиялык мерт болгонун ырастаган. Орусиялык ардагерлердин айтымында Гаагадагы сотто бул иш каралып калса, күбө жана жабырлануучу катары катышып бере турган адамдар даяр, бирок азырынча алар маалымат каражаттары аркылуу ачык чыгуудан чочулашат. 20 ноябрда Орус президентинин басмасөз катчысы Дмитрий Песков менчик аскердик компаниялардын макамы тууралуу маселе Кремлдин күн тартибинде жок экенин билдирди. Ошондой эле Орусияда де юре же мыйзам жүзүндө мындай компаниялар жок деп эсептелинерин эске салды. Мына ушул жалданма аскерлер тууралуу кеңирээк берүүнү биз жана дүйнө телеберүүсү көрсөтөт. Бүгүн кечки 9:30 ЛТРден көрсөңүз болот. Биз жаңылыктарды улантабыз. Коңшу Казакстанга келсек, бийлик полиция реформасын баштаганын билдирип, алар үчүн жаңы кийимдердин үлгүсүн көрсөттү. Форма маселени чечпейт дегендер бар албетте. Ал эми министрлик болсо, башка дагы кадамдар болорун убада кылып жатат. Коңшу өлкөдө полициянын реформалоо талаптары көптөн бери айтылып келгени белгилүү. Өзгөчө быйыл жайында олимпиада чемпиону Денис Тен киши колду болгондон кийин күчөгөн эле. Элиза Кененбаевадан толук билсек. Жарандык активист Айдын Эгеубаев полициячылардын колуна бир нече жолу түшкөн. Ал Казакстанда полиция кызматкерлерине ишенгендер аз болгондуктан жаңы формасы деле имиджди көтөрүүгө жардам бербейт деген пикирде. Аларды жогору жактан өзгөртүү керек. Министрден тарта жергиликтүү полиция башчыларына чейин алмаштыруу зарыл. Ал жакта отурган генералдар өз кызматтарына татыктуу эмес. Кийимдин жаңы үлгүлөрүндө латын тили менен полиция деген сөзү жазылган. Жаңы формаларды биринчилерден болуп Казакстандын президенти көрдү. Ага жаккан жакпаганы белгисиз. Нурсултан Назарбаев токтоосуз полицияны реформалоону баштоого дагы бир ирет чакырды. То, что не оправдывает ожидания. Жарандар полиция системасы алардын үмүттөрүн актабай жатканына нааразы. Алар өзүн коопсуз сезишпейт. Ансыз биз жашоонун жакшы сапатын камсыздай албайбыз. Ал эми бул биздин негизги багытыбыз эмеспи? Президенттин резиденциясында форманы расмий демонстрация кылгыч эле социалдык тармактарда жаңы форманын үлгүлөрү пайда болгон. Интернет колдонуучулар жаңы кийимди сынга алышып, камактагылардын формалары менен салыштыра башташты. Ички иштер министрлигинин өкүлү Алмаз Садубаев муну кадимки көрүнүш деп эсептейт. Дүйнөдөгү баардык мамлекеттерде, жада калса коңшу өлкөлөрдө да полиция формалары өзгөрүп жатат. Бул эми кадимки эле көрүнүш. Бирок карапайым тургундардын пикиринде кеп формада эмес. Алар полиция реформасы туура эмес башталганын айтышууда. Полициячылардын баарын алмаштыруу керек. Психикалык жактан туруксуз, эч даярдыгы жок, өзлөрү укук деген эмне экенин билбеген адамдарды алып алышкан. Бизде полиция корголбой эле, эл алардан коркот. Менимче бул системада жөн эле башаламандык. Денис Тендин өлүмүнөн кийин буга да бир ирет ынандым. Негизи эле тартип бизде көзөмөлдөнбөйт. Балык башынан чирит эмеспи? Аларды да башынан баштап алмаштыруу керек го. Полиция реформасы тууралуу кептер быйыл жайында олимпиада чемпиону Денис Тен Алматынын борборунда киши колдуу болгондон кийин күчөгөн. Анда 25 жаштагы фигуристтин өлүмү коомдук резонанс жараткан. Реформаны даярдоого 5 ай кетти. Эми форманы өзгөртүүдөн тышкары полиция штатын 5% кыскартуу күтүлүп жатат. Калгандарынын маянасы көтөрүлөт. Буга 11 миллиард доллар тенге же 55 миллион доллар сарптоо каралган. Элиза Кененбаева, Азаттык.
Ушул жана башка эл аралык жаңылыктарды, Кыргызстанда болуп өткөн маалыматтарды, окуяларды биз Азаттык Чекит.org сайтына жайгаштырабыз. Ушул жактан кийин окуп көрсөңүз болот. Бирок бизден алыстабай туруңуз, азырдагы бир топ жаңылык айтып берейин. Калифорнияда өртөштү. Буга күн сууктап, анан нөшөрлөп жибергени өбөлгө болду. Бирок бул куткаруучуларды да, жергиликтүүлөрдү да жүдөтүп жатат. Жаан биресе курман болгондордун сөөгүн, дайынсыз кеткендерди издөөнү кыйындатууда. Изделип жаткандардын тизмеси 2 эсе кыскарганы менен дале 560 ашуун адамдын дайыны жок. Өрт курмандыктары 83 кишиге жеткени белгилүү болду. Тилсиз Джо негизинен Paradise шаарын кыйратты. Турак жайсыз калган бир нече миң америкалык убактылуу чатырларда жашап жатышат, бирок ал чатырлар катуу жаанга туруштук бере албайт дешет. Синоптиктер кеминде бир жума аба ырайы ушундай болорун болжолдошууда. Куткаруучулар мындан улам сел каптап, жер көчкү жүрүп кетеби деп кооптонуп турушат. Индиянын Махараштра штатынын 10 миң деген малчы дыйкандары бейшембиде Мумбайда нааразылык жүрүшкө чыгышты. Алар насыяны кечип, токойлуу жерлерди айыл чарбасына берүүнү, даан сүт азыктарына бааны көтөрүүнү талап кылып жатышат. Алар кургакчылыктын айынан түшүм болбой, анан калса мал багуудан майнап чыкпай жатканын жүйө келтиришүүдө. Мындай ири жүрүштөр март айында дагы өткөн, бийлик анда маселени 6 айда чечүүгө убада берген. Ага чейин өткөн жылы Махараштрада айыл чарбасына берилген 5 миллиардтай доллар кечилген. Нааразылыкты баштагандар маселе чечилбесе, анын кесепети эмки жылдагы парламенттик шайлоого тиерин эскертип жатышат. 4 жыл мурда премьер-министр Нарендра Модинин партиясы дыйкан малчылардын колдоосу менен жеңген болчу. Казакстандын Жамбыл облусундагы сотто прокурор мурдагы банкир Мухтар Аблязовго өмүр бою абак жазасын сурады. Тергөө Аблязов Туран-Алем банкынын акцияларына ээ болууну көздөп, 2004 жылы анын ээлеринин бири Ержан Татишевтин көзүн тазалаткан деп тапкан. Аблязов 2009 жылы Казакстандан чыгып кеткен бойдон Европада башкалкалап жүрөт. Президент Назарбаевдин бийлигинин башкы сынчысы, Татишевдин өлүмүнө тиешеси жоктугун айтып, саясий жүйөдөн улам айып тагылууда деп келет. Аблязовду казак соту өткөн жылы дагы кылмыш тоон түзгөн, акча уурдаган деп 20 жылга сыртынан соттогон. Сентябрда Азаттыктын Түркмөн кызматы Балх провинциясында 16 жаштагы кызды өзүнөн 60 жаш улуу кишиге турмушка узатканы жатышканын кабарлаган. Огонстандык түркмөн үй бүлө жакырчылыктан улам өз чүрпөсүн кары кишиге барууга көндүрүп, ал үчүн 14 миң доллар алганы жатканы белгилүү болгон. Бул кабар социалдык тармактарда кызуу талкуу жаратып, ата-энени, коомчулукту, 76 жаштагы карыяны жаш кыздын тагдырын талкалаганы жатышат деп катуу сындашкан. Азаттыкка видео чыккандан кийин айлак сакалдары келип, нике кыйдырбай коюшканын кесиптештерге коңшулары кабарлашкан. Бишкектин асманын кара түтүн басты деп экологдор, журналисттер же саламаттыгына кайдыгер карабаган жарандарыбыз тынчсызданып жатышат. Буга каршы чара көрүү чакырыктары дагы күчөдү. Мындай көйгөй азыр дүйнөнүн жүздөгөн шаарында бар. Ага каршы кандай чара көрүп жатышат? Бүгүн Польшанын борбору тууралуу айтып берсек. Варшавадагы тегерегине асман тиреген имараттар салынган, каттам эң көп кесилишке жана тротуарга атайын плиталар басылып, сыноодон өткөрүлө баштады. Аны ойлоп тапкандар бетондун курамындагылар абаны тазалоого жардам берет дешет. Ультракызгылт көк нурлануунун айынан фотокатализ жүрөт. Анын натыйжасында азоттун кычкылдары эритме тузга айланып, аны бетондун бетинен тазалап коюшат. Бул үчүн цементтин курамына титандын кош кычкылы кошулат. Тактап айтканда титандын нано бөлүкчөлөрүн цементке аралаштырышат. Табылга ээлери экоплита лабораториялык изилдөөдө абаны 70% тазарткан. Ал эми көчөдөгү сыноо өтүп жаткан жерде 30% тазартат деп үмүттөнүп жатышат. Им дуже има контакт с бетоном, тем я эффективней очищане. Зыяндуу аралашма канчалык цементке тийсе, тазалоо ошончолук эффективдүү болот. Ошон үчүн бул табылга курулушу машинеси көп шаар үчүн идеалдуу. Анткени курулуштарды шамал көп аралабай, зыяндуу газдар уюлгуп тура берет. Кабат үйлөр канчалык көп болсо, көйгөй ошончолук тереңдейт. Бирок биздин цемент үчүн бул жагымдуу көрүнүш. Польша абанын булганышы боюнча Евро биримдикте Болгариядан кийинки эле 2-нчи орунда. Ошон үчүн экология маселесине башкалардан көбүрөөк түйшөлүп жатат. Бирок тазарткыч бетонго
анчейин ишеним артпай тургандар деле бар. Аваны азот кычкылдар эле булгап жаткан жок. Ал азайганы менен машине түтүнүндөгү оор металлдар, дөңгөлөктөн бөлүнгөн резинанын, тормоз дискинен күйүлгөн темирдин микробөлүктөрү кайра эле асманга сапырыла берет деп жүйө келтиришет алар. Бирок ойлоп тапкычтар сынга терикпей, ушул табылгасына дегенде жайылтып алсак деп турушат. Кандай дейсиз, Бишкектик жетекчилер дагы бир чарасын көрсө жакшы болот эле. Ушул видеонун этегине комментарийиңизди жазыңыз. Биз бул жаңылыктарды Азаттыктын YouTube, Facebook, Instagram, Twitter жана башка барактарына бөлүшөбүз. Биздин каналга жазылганды дагы унутпаңыз. Кызматыңызда мен Али Токтокунов болдум. Эртең жолукканча сак саламатта туруңуз.